Туугандар, мынакей, жанагы Барпыдан келген кара ат Жерге Талдан сатууга чыгып атат. Буга чейин Тайгарадан тарттык эле. Силер алган экенсиңер да калса. Ооба, ака. Кел, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Мен сизге чалдым го ошол ат чыгарыпсыз, ака, кошунамдын аты дедиңиз эле, кандай ат? Ооба. Ошо алып саталы деп алдык эле. Аха, жакшы экен. Азыр эми кайра кыргыз аттын линияна басым жасап калышты го. Линияга деген, а? Ооба. Ооба. Кирип чыгып турган ат деген. Ооба, бул жанакы менин кошуна инимдин аты. Баягы чучугу кайнап калды деп айттым го видеодо. Ооба. Жакшы. Кыйын, семиз экен. Көп кыйнай бербе, болду. Анан муну эки үч жолу эле улакка минип барды, бирок эки үч тобун көргөндө да жаман катуу кирген да. Муну атасы азыркыга чейин болуш керек. Намордник таап чабышат Давран акелер. Атасы кыйын. Давран деген кыйын аттын баласы деп. Кыйын бар кылат да. Пайда. Кийин да бир экөө айтышты ошо ушундай деп. Пайдасы чыкса, сатабыз деп алдыңар. Кудай кааласа. Жакшы экен. Баасын кандай коесуңар эми? Баасын жакын эле, ака, 270 000 сом. 270 000 сом, а? Мен мурдакы маалыматтарын кошуп коеюн. Жашы кандай болуп калды деди эле? Жашын 2 асы деди го. Эки асы. Боючу? Бою ушу 55тен атыраак болуш керек. Улак булакка даярдап, жеңилдетип атасыңарбы? Ушул бала кичине минип сугарып бугарганча эле салкындатып кичине минип атат, ооба. Жакшы. Жакшы каралбай атат да. Биз талап ала менен болуп эле, жыйын терим болуп, уборка болуп, талаадан кошуп атабыз. Номерди айт. +996. +996 770 46 59 46. WhatsApp прямой бар. Бер, айдачы. Бул бир жыл чабы, бир жыл ашыкпы, менин айылымда жүрдү, менин инилеримдин аты. Ошол айтып аткандай атасы, бул аттын атасы кара ат, Дәурен экенин кара аты, кыйын ат, бирок чындап. Баласы ушул экен, туугандар. Өткөндө дүйшөн чыгарганда силер алган экенсиңер да? Ооба. Тайгарадан, а? Чалып атты эле, калыс кандай ат деп, ата теги кандай деп. Азыр булар тиштери. Бирок муну укмуш багып койду. Ооба, эмелери эми ачык. Үстү толоо экен. Ооба, үстү толо экен. Кичинекей көрүнөр экен, үстүнө чыкканда билинбей калат экен да. Нар жак айдачы, иним. Кичинекейинин кыйынын дедиңиз го сиз. О, жакшы ат, жакшы. Болду, иним, жарайт. Атасы дагы чындап жакшы ат да атасы. Бүгүн мынакей өзүмдүн бир инилеримдин аты чыгып атат. Өзүбүздүн жанакы линиялардан десек да болот. Барпынын аты, атасы деле кыйын, жакшы ат. Азыр деле бар болуш керек Давран экенин аты. Аты. Азамат, кара ат. Кара ат бөлөк экен, бирок көз тийбесин. Маалыматын берели бир кыскача. Маалымат, 3 ай болду алганыма. Жакшы аттын баласы деп өзүмдүн акелерден алдым. Жашы жаңасы. Кулагы жакшы, кириш чыгышы жакшы. Жакшы барат экен, а, бирок, а? Барат, жакшы. Жакшы барат экен, а. Өзүңүз дагы көрүп аттыңыз ба? Ооба. Таптыңыз. Жакшы. Экен ошо мурдакы кара атты. Күчтүү кара аттын баласы экен. О, до конца чуркады алат. Кай келе. Мукада экен, мукада. Азамат палван. Кара кашкада, а? Тема. Бутун таштап алыптыр палван. Кел. Алып кетти мукада. Мырзакыт. Я Мырзакыт. Жүгөнү чийип кетти. Мухаммед аттын кличкасы мальчик болду. Жүгөнү жок. А бирок бала экен Мухаммед. Кел. Жүгөнү жок, алып келейин, атасам, ат, э. Сулайман, албайсыңбы жандап? Молодец бирок. Атың мальчик болду кличкасы, жүгөнү жок айдап.